Барыңыздарга салам. Эми азыр дайрект ачып атам. Мынакей. Дайректти карагыла 100дөн ашык кат бар. Ача элекмин көптөн бери. Дайрект ачкандан корком, потому что суроолор аябай көп. Бактылуу болуңуз эже, сиздин историяларыңызды көрүп мотивациялам. Жана ушунчалык мээримдүү экениңизди байкадым. Сизде эне болгум келет, үй бүлөңүзгө бакыт каалайм дейт. Чоң рахмат. Аябай кубанычтамын, аябай приятно. Бардыгына жооп бергим келет, мүмкүнчүлүк убакыт жок. Чоң рахмат сизге. 28 жашта кеч эмеспи айти окуганга дейт. Жок, кеч эмес эжеке. 35 жашта, 40 жашта да окуган эжелерди, апакелерди көргөм. Жаныбызда эле жүрөт, досторубуздун арасында дагы бар. 3-4 баласы менен дагы окуган эжелер бар. Ошого 28 жаш бул мындай айтканда айтат начало. Только начинается. 28 жашта дагы сонун карьера курса болот. Практикада мен билген бир эже бар, 54 жашында окуган айтини. Бир жыл мурун болчу, жумуш издеп жүргөн. Мен оюмча ал эже уже жумушка да кирди. 54 жашында окуп, ошого 54 жаш менен 28 жашты салыштырсак, сиз жанында жаш окуучу болуп каласыз. Ошого ойлонбоңуз. Саламатсызбы? Быйыл 11 класста аяктайм. Программист болгум келип жатат. Бирок толук маалымат, түшүнүк ала албай жатам. Сиздин YouTube каналыңызда көрүп жүрөм дейт. Эми толук маалымат алыш үчүн издениш керек, окуш керек. Мен ар бир эле видеомдо көбүрөөк маалымат бергенге аракет кылгам. IT деген эмне деп түшүндүрүп көрдүм. Код деген эмне деген видеолор бар. Ошолорду көрүңүз. Анан ошо биз айтып жаткан эле, эгерде IT адиси болгуңуз келсе, программист болгуңуз келсе, ушул жааттагы университеттерге тапшырыңыз. 14 жаш эрте эмеспи дейт. Эрте эмес. Дагы бир примерди айта кетейин. Бул чын историялар да. Мен өзүм бирөөдөн эмес, көргөн, уккан, досторумдун компаниясында иштеген адамдар айткан, коллегаларым айткан адамдардын историяларын эле айтып атам. 13 жаштагы бир бала программист болуп, таанышыбыздын компаниясында иштейт. 13 жаштагы бала. И плюс ал бала американец эмес. Менин билишимче Белоруссиядан же Украинадан. Украинадагы бир 13 жаштагы бала бул жакта бир компанияда эң мыкты программисттердин бири болуп иштейт. Айырмасы жок, эрте кечи жок. Баланын кызыгуусуна жараша. 14 жашта болосузбу, 10 жашта болосузбу, эгерде кызыгуу бар болсо окуш керек. Анан кызыгууну арттырыш үчүн биринчи трай кылып көрүш керек. Кандай десем, попробовать этип көрүш керек. Аракет кылып көрүш керек. Потому что бул жерде Америкада бир программа бар, мен катышкан. We All Code деп турам, мен ал жакта волонтер жана ментормун. Ошо We All Code деген программада биз 7 жаш, 5 жаштан өйдөнкү балдарга код үйрөтөбүз, оюн аркылуу. Эми 5 жаштагы балага караганда сиз 14 жашта экенсиз, өзүңүз эле салыштырып билип алсаңыз болот. 5 жаштан баштап кыз балдар код үйрөнүп башташат бул жакта. Мектептин программасында ошондой Scratch деген сыяктуу программалар бар. 1 саат 1 hour код деп коет. 1 сааттын ичинде ошо JavaScript менен, CSS менен, же HTML менен, же Python менен оюндарды жасашат, сүрөттөрдү тартышат. Жылдызча бир сабакта биз ошо балдар аябай жаш болчу. Код аркылуу биз жылдыздарды жасаганбыз, ай жасаганбыз. Ошондой оюндар бар. Ошон үчүн 14 жаш, 5 жашар баланын жашында сиз вполне взрослый адам болуп каласыз. Ошого эрте эмес. Аябай көп суроо экен. Мынакей. Карагыла. Ортосуна түшкөн. Бул башына бардым. Мынакей. Бир аз өйдөгө эми ушу түз эфирдеги суроолорго жооп берсем болот. Суроолоруңуздарды кайра башынан жазсаңыздар. Кызым дейт. Чоң рахмат. Кызым деп сүйлөгөн апакелерге чоң рахмат. Аябай жылуу сезилет. Бишкектен бүтү Америкада иштесе болобу дейт. Болот.
жакшы адист болуш керек, мыкты адист болуп иштесе болот. Опыт алыш керек. Азыр айтиде опыт алыш үчүн обязательно компанияга деле, компаниялар албаса көптөр ойлойт, мен жумушка компанияга албай атат, кантип опыт алмак элем деп. Өз алдынча проекттерди жасаса болот, социальный проекттерге катышса болот. Социальный проекттерде волонтерлор керек, бирок ал нерсенин эң чоң плюсу резюмеңизге жазсаңыз болот. Ушундай социальный проектте ушундай тиркемени же колдонмону жасаганга жардам бергем, ошонун арасында разработчиктерде болгом деп бүт нерсе жасаган нерсеңиздин баары резюмеге түшөт. Андан сырткары өз алдынча кыялыңыздагы бир тиркемелерди жасап көрсөңүз болот. Практика кылыш үчүн, опыт алыш үчүн не обязательно бирөөнүн астына барып иштеш керек, жумушка албай койсо. Кече жакында эле бир кат алдым. Кечкер эле айти окуу, программист бол дейсиз, бирок Кыргызстанда практикага кириш невозможно, опыт алыш невозможно, жуниорлорду эч ким албайт дейт. Бирок сиз өзүңүз кандай десем, опыт алыш үчүн, программалоону үйрөнүш үчүн, кийинки деңгээлге чыгыш үчүн эч ким тоскоол боло албайт. Аракет кылыш керек. Өз алдынча проекттерди жасасаңыз болот, же сиз окуган жердеги студенттер менен биригип бир команда түзүп, сонун нерселерди ойлоп тапса болот. Ошого эч кандай десем, тоскоолдуктарга, кыйынчылыктарга чыдаш керек. Англис тилин сөзсүз билиш керекпи дейт. Чет өлкөдө иштеш үчүн сөзсүз түрдө англис тил билиш керек. Эгерде Американын, Европанын маркетинде иштейм деген кыялдарыңыз бар болсо, сөзсүз түрдө англис тилди билиш керек. Эгерде СНГ менен эле чектелсеңиз, анда англис тили жок деле иштесе болот. Америкага баргым келет, буйруса келесиз, кыялыңыз бар экен, аракет кылыңыз. У вас там лето, классно, я тоже хочу к вам. Да, у нас здесь круглый год лето. Фронтенд менен бэкенд экөөсүнүн бирдей үйрөнүш мүмкүнбү дейт. Мүмкүн. Экөөнү тең бирдей үйрөнсө болот. Фронтенд бэкендте бирдей үйрөнөм десеңиз, бул full stack developer да. Анда сразу эле full stack окушуңуз керек. Эгерде жаңы баштап жаткан адам болсоңуз, бирөөнөн баштаганыңыз оң деп айтмакмын, бир аз жеңилирээк болмок. Бирок кайра эле choice, выбор за вами, өзүңүз тандайсыз. Эгерде full stack үйрөнгүңүз келип жатса, full stack үйрөнүңүз, колуңуздан келет. Мүмкүн атайын full stack окуткан дагы курстар бар. Ошого сиздин кызыгууңуздан. Фронтенд, бэкенд эмес, full stack десеңиз туура болот, жана full stackка барып баштасаңыз болот. Саламатсызбы, мен Польшада бакалаврды окуйм, магистратураны Америкадан IT багытында окусам болобу, бирок азыр бакалаврды башка кесипте окуйм. Американын системасы, окуунун системасы жакшы жери мага аябай жагат. Башка кесиптен башка кесипке өтсө боло берет да. Бакалаврды башка жакта кылып, магистратураны башка жакта кылып. Болот, ресерч жасап көрүңүз, изилдеп көрүңүз, кайсы университетте, кайсы штатта окугуңуз келет, кандай документтер керек, эмнелерди тапшырыш керек. Так болот. Аябай жакшы план. Бакалаврыңызды бүтүп, бул жака келсеңиз болот. Эч болбоду дегенде, ошо өзүңүздүн кесибиңизден IT жаатын тандасаңыз болот. Please connect to the call, please. No, I'm not gonna add anyone to my live stream. Please don't send me the requests. I'm gonna decline it, all of them. Окей, саламатсызбы, кайсы компьютерди алганыбыз туура айтеге дейт. Эгерде жаңы компьютер алып жатсаңыз, айтат элем, бардык эле компьютерлардан акыркы маркалары, ошо акыркы жылдары чыккан маркалар бардык эле күчтүү. Потому что конкуренцияда бир маркадан экинчи марка аябай күчтүү кылып чыгарганга аракет кылат. Бардык эле CPU-сун, RAM, memory, бардык нерсени күчтүү кылып чыгарганга аракет кылып атат. Бардык нерсе келип финансы жагына такалат. Бюджетиңиз канча? Канча суммадагы компьютерди алайын деп жатасыз? Потому что компьютердин баалары аябай ар кандай. Apple'дыкы кымбат, Apple'дыкынан сырткары гейм жасаган геймерлер бар, оюндарды аябай ойногон. Аларкадан кымбат, Monster деп коет, Monster компьютерлер бар, прям серверлдөй күчтүүлүк. Ошого бардык нерсе финансыга такалат. Өзүңүздүн финансыңызды билсеңиз, ошо акчанын ортосундагы компьютерлер деп Google'га жазсаңыз эле чыгат.
Бардық эле компьютерлардын акыркы маркалары жакшы деп ойлойм. Бул жаман, бул жакшы деп айтпайм. Эң негизгиси код жазганга RAM, hard drive, CPU күчтүү болуш керек. Ошо. Сууга түшүп жыргабай дейт. Ооба, жыргап күнүгө сууга түшөбүз. Мынакей океан. Пешком барса болот. Суу жылуу. Негизи погодага караганда, абага караганда суу жылуу болуп атат. Бир 1-2 градуска. Кызым бэкенд тандады дейт. Бэкенд эле жакшы. Жакшы тандоо. Эң негизгиси кызыңызга айткым келет, аракет кылсын көбүрөөк группада окусун, көбүрөөк ошо курсташтары менен проекттерди жасасын. Болгон убактын баарын, бош убактын баарын окууга арнасын. Кандай десем, анча-мынча ары бери чыккандарды, той топурга барганды, майрамдага барганды токтотуп, окууга кетирсе болот. Потому что бул временно, убакыт бат эле өтүп кетет. Жакшы аракет менен жана жакшы дисциплина менен окуса, жакшы деңгээлге жетип чыкса болот. Новичок айтишниктердин айлыктары канча болот Америкада? Ал жөнүндө макала жазгам. Жеке эгерде сизге аябай кызык болуп жатса, Азаттыктан алып окусаңыз болот, же болбосо менин инстаграмдагы профилимдеги шилтемени бассаңыз, Азаттыктагы макалалар деген чыгат, ошону басып, бүт макалаларды окуп көрсөңүз болот. Аябай көп темада жазылган. Айтишниктердин башталгыч айлыктары деген тема, дүйнөдөгү эң популярдуу IT кесиптери деген темадагы макала, ошол жерде жазылган. 30 кесиптин башталгыч маянасы. 30 кесиптин башталгыч маянасы бар. Ошол жерден тапсаңыз болот. Давайте я на русском отвечу, чтобы и вам было комфортно. Я на днях отсняла видео 10 вариантов, как приехать в Штаты. И загрузила на свой YouTube канал. Пожалуйста, посмотрите это видео. Я там рассказала 10 вариантов, как можно приехать в Штаты. Я думаю, вам будет очень полезно. Нет, я кыргызка. Кыргыздын кызымын. Я кыргызка. Но у меня в друзьях есть с Европы, с Азии, с Узбекистана, с Казахстана и большая часть из Кыргызстана. Өзүңүз IT курс ачпайсызбы дейт, убакыт жок. Бизде деле негизи план болгон, бирок жумуштан чыгыш керек болот экен курс ачыш үчүн, чтобы ийгиликтүү курс болуп, жакшы бир натыйжа чыгыш үчүн. Балдарым дагы бар. Балдар эң негизгиси, мен биринчи жумуштан да биринчи апамын да. Балдар биринчи орунда, биринчи приоритет бул балдар. Балдарга ыңгайлуу болуш керек, балдар менен көп убакыт өткөрүшүм керек. Анан жумуш, анан үй жумуштары, калган кандай десем, обязанностьтар. Анан кийин, анан блог. Эже рахмат, бизге чоң мотивациясыз дейт, чоң рахмат. Күчтүү эжекем дейт. Рахмат. Сиз IT тармагында канча жашыңыздан баштап иштеп жатасыз дейт. 22 жашымдан баштап. Мени да алып кетиңизчи дейт. Келиңиз, алып кетейин. С Азербайджана салам дейт. Из Гавайи вам салам. Из острова. Как вас найти на YouTube? Мой никнейм на YouTube Айдана Текток. Айдана Текток. Либо вы можете пройтись по ссылке на профиле. У меня на главной странице есть ссылка, линк. Нажмете на эту ссылку, все мои каналы откроются. И я хотела еще рассказать про свой телеграм-канал. Загрузила книжки. Вот, бесплатные книжки. Я вам вот всем советую подписаться на телеграм-канал, так как там очень много полезной информации. Я в основном туда закидываю все книги, которые я читаю, и все книги, которые я считаю полезной. Это английский язык, людям, которые изучают английский язык, и людям, которые изучают программирование.
Думаю, вам будет очень полезно. Поэтому обязательно подпишитесь на мой телеграм-канал. Потому что многие очень спрашивают, Эже, вы какие книжки читаете? Можете поделиться своими книжками? Либо ищу книгу по JavaScript, либо ищу книгу по Python. И все вот эти книги туда я скидываю в формате PDF. Окей, спасибо. Я посмотрю обязательно. Я подписана на вас на YouTube. Ой, спасибо вам большое. Сіз соцсетке қанша саат бөлесіңдер, жана қайсы соцсет қолданасыңар дейді. Менде Инстаграм эле бар. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, Твиттер, Мытыр деген жоқ. Facebook Инстаграмдан сырткары еще YouTube канал бар. YouTubeга такыр убакыт кетирбейм. Ал жака жөн эле видео жүктөп коем и все. Видео жүктөлөт, болду, башка эч нерсе кылбайм. Инстаграмга күнүнө 30-40 мүнөт убакыт кетет деп ойлойм. Потому что мен notification коюп койгом, уведомление. 1 саат болгондо, айдана 1 саат болду, уже чык деген эме келет. Сообщение келет. Адан сырткары ошентип мындай түз эфир кылганда 1 сааттан ашып кетет. Бул исключение да, көбүнчө бул түз эфирде силер менен байланышка чыгам. Бул видеону сактап туруп YouTubeга киргизип коем. Так көп деле убакыт кетирбегенге аракет кылам. Пост байкасаңыздар керек, посту деле прям күнүгө киргизбейм. Убакыт болгондо киргизип коем. Ошого эгерде көптөргө лайк баспай калсам, же видеолоруңарды көрбөй калсам, кечирип койгула. Стори тартканды аябай жактырбайм. Бирок иногда ошо сурангандар көп да аябайчы. Эже стори тартпайсызбы, эмне жок болуп кеттиңиз, стори тартыңызчы. Сиздин күнүңүз кандай өтөт, көргүм келет, билгим келет, ошо мага мотивация берет, ошону көрүп ошол жашоого мен дагы аракет кылам деп жазгандар аябай көп. Жаш кыздар жазышат, анан жок деген аябай кыйын, эми колумдан келип турса, почему бы нет да показать деп анан стори дагы тартып киргизгенге аракет кылам. Бирок ошо сторини жакшы тартып, көп тартып киргизгенди үйрөнүш керек болуп атат. Негизи эле менин жашоомдун бери канча десем 2-3% эле Инстаграмдан жана Ютубтан көрсөтөбүз. Калган 97%, 95% дейт макул. 95% экрандын ар жагында калат. Ал нерсени тартып киргизбейм. Apple'дан алсам дейт дегем. 2-3 жыл өткөндө да колдоно аламбы, себеби ар кандай жаңылануу болуп турат дедиңиз. Же аны да обновить этип эле колдоно берсе болобу? Болот. Кандай десем, Apple'дын да жакшы жери софтвери деп коет, ичиндеги эмеси, программасы жаңыланып турат. Айырмасы жок, сиз 3 жылгы мурунку компьютерга азыркы жаңы чыккан софтверди иштетсеңиз болот. Apple'дын продукциясын мен акыркы уже канча 7-8 жылдан бери колдоном. Ошого 100%-дык кандай десем, уверенность менен айта алам. Качествосы аябай жакшы. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, MacBook алсаңыз болот. Мен Linux'ты билем, английскийди билем дейт. Анда DevOps окуңуз деп айтмакмын. Телеграмдан кантип тапса болот. Менин Инстаграмдагы башкы беттеги шилтеме аркылуу кирсеңиздер болот. Телеграмдын ссылкасын Инстага кошуп койсоңуз дейт. Кошуп койгом давно эле. Ошол жактан табасыздар. Балдарыңызды кантип тарбиялайсыз дейт. Балдарды тарбиялабай, өзүмдү тарбиялаганга аракет кылам. Балдар бизди көрүп чоңоёт экен. Биздин кылганыбызды кылат экен. Ошого аларга бир нерсени үйрөтөрдөн мурун ошол нерсени өзүм үйрөнгөнгө аракет кылам. Эгерде баламдын, кызымдын китепкө окушун кааласам, өзүм отуруп китеп окуйм. Анан алар да китептерин алып келип окуйт дегендейчи. Кызым аябай китепти жакшы көрөт. Аябай жакшы көрөт. Менден да ката жакшы көрөт. Бош убактысында эле отура калып китептерин окуп, сүрөттөрүн айтат. Кызым бермет китепти окуган, көп окуган үчүн адам дагы берметти турап китеп окуйт. Кызыгы негизи да, кыздарды тазалыкты үйрөтөбүз десек, эне таза болуш керек. Эненин кылганын кылат экен.
идиш жуусам идиш жуам дейт, үй жыйнасам үй жыйнайм дейт, кир жууганда дагы кир жуушам дейт, пол жууп жатсам өзүнүн кичинекей чачыгын алып келип поларчы дегендейчи. Биз сүйлөгөн сөздү сүйлөйт, биз кылган нерсени кылат. Аябай таң калам иногда. Адамга сүйлөйт. Адамга биз кантип сүйлөсөк, бермет ошентип сүйлөйт да. Ошо баланы тарбиялаардан мурун ар бир ата эне ойлойм өзүн тарбиялаш керек деп. Өзүңүз бирөөгө кандай мамиле жасасаңыз, ошол мамилени балдарыңыз жасайт. Андан сырткары балага сиз кандай мамиле жасасаңыз, бала сизге ошондой мамиле жасайт экен. Анан бирөөдөн сиз кандай мамиле күтөсүз, ошол мамилени бериш керек деп ойлойм. Мындай кечкере эле ала бербейчи. Эгерде сиз бирөөдөн жакшы мамилени кааласаңыз, бирөө сизге жакшы мамиле кылганын кааласаңыз, сиз ошол мамилени жасашыңыз керек. Биринчи көбүрөөк бер дейт го алыш үчүн. Ошондой принцип менен жашайбыз, негизи үй бүлөбүз менен. Анан азыр ата эне болуп 4 жыл болду. Ата эне болгонубузга. Кызыбыз жакында март айында 4кө чыгат. Ошол убактан баштап эле, особенно кызым чоңоюп, тили чыгып баштагандан кийин ошол нерсени түшүндүк. Бала ата эненин кылганын кылат экен. Копия, прям күзгүдөгүдөй копия. Сүйлөгөнүн, кыймыл аракетин, эркелеткенине чейин бүт ата энени туурайт экен. Сиңдимдин баласы бар да 7 айлык, аябай ширин. Мен сиңдимдин баласын кантип эркелетсем, менин кызым бермет барып алып, инисин ошентип эркелетет. Ошого биринчи орунда өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Жакшы адам болгонго. Биз өзүбүздү ошентип тарбияласак, балдарыбыз дагы ошондой болот. Тилди кантип бат үйрөнсө болот? Ал жөнүндө видео таркам YouTube каналында. Англис тилди кантип үйрөнөбүз деген темада ошол видеону көрсөңүз болот. Мен да жакында Америкага барам, аракет кылып жатам кетишке дейт. Ийгилик каалайм. Сөзсүз түрдө келесиз. Эже мотивация жагып жатат дейт. Чоң рахмат. Кыргызча билесиңби дейт. Кыргызча сүйлөп жатпаймынбы? Эмне үчүн айтини окуп туруп башка тармакка өтүп кетип жатышат дейт. Эми бирөөгө жооп бере албайм. Ар бир адамдын өзүнүн тандоосу бар, ар бир адамдын өзүнүн планы бар. Мен ошого прям бардыгы адамды айтишник кылгым келбейт. Айтини окуйм деп каалаган адамдарга мындай советимди бере алам. Анан башка тармактагылардын баарын жок, сен сөзсүз түрдө айти окушуң керек деп мажбурлабайм. Ар бир адамдын өзүнүн тандоосу бар. Эмне үчүн окуп башка тармакка өтүп жатат, айта албайм. Бир нерсени айта алам. Азыр жана келечекте 10-15 жыл болобу, балким 20 жыл, 30 жыл, 50 жыл, 100 жыл болобу. Точно айта албайм, бирок келерки жылдары IT эң актуалдуу багыттардын бири болот. Эң жакшы төлөнгөн жумуштардын бири болот деп айта алам. Буну мен эмнеге айтып жатам? Изилдөөлөргө айтып жатам, практикадан, опыттан алып айтып жатам. Менин азыркы учурдагы туура оюм, мен туура деп ойлогон нерсе бул ушул болуп жатат. Ошо менен сиздер менен бөлүшүп жатам. Дагы бир жолу айтып койгум келет, мен бул нерсени тастыктап, силерге навязывать этпейм. Ар бир адам өзү чечим чыгарат. Кааласа окуйт, каалабаса окубайт. IT-ден сырткары деле толтура кесиптер бар. Ар бир адам өзү чечиш керек. Болгону салыштырып айтат. IT-нын ордуна медицина окуса болот эле, же IT-нын ордуна экономист окуса болот эле деп айтам. Ар бирин салыштырып да бергем. Эмне үчүн мен IT-ни тандайм, или эмне үчүн мен өзүмдүн досторума кеңеш сураган, туугандарыма, инилериме, сиңдилериме ушул багытта оку деп жатам. Потому что практикадан өзүм көрүп, билип жатам. Ошону тандагыла деп айтам. Менин иним, бир тууган иним дагы программист, сиңдим дагы DevOps инженер. Бүт мамамдын, папамдын, бүт бир атамын, апамын, бир туугандардын балдарына, окуйм дегендердин баарын ошо IT жаатындагы бир кесипти тандагыла деп кеңеш берем. Өзүмдүн аудиторияма дагы IT-ни тандагыла деп кеңеш берем. Бирок
кеңеш берем да, бул кеңеш, совет. Акыркы чечимди ар бир адам өзү чыгарат. Чачым шамалга аябай учту го. Ооба, бизде жай. Кайсыл мамлекеттесиз дейт? Америка. Америка. Америкада окугандар көп экен, бирок интервьюлардан көрүп калдык, таштап салдык, иштегим келбей калды деп дейт. Көп причина бар. Эми таштап салдым деп көп кээ бирки адамдар финансовый независимостька эрте жетет. IT мен секрет эмес, IT-деги иштеген адамдар дүйнө жүзүндө эле, даже Кыргызстанда дагы айтишниктер жакшы акча табышат. Ар бир адам диплом алып атканда, ошо дипломдун жардамы менен иштеш үчүн билим алат да, иштеп акча табыш керек. Жашоодо мындай татыктуу жашаш үчүн бардык эле адамдын көп 99% дейин, мындай 100% деп айтпай эле коеюн, 99% адам иштеш үчүн окуйт. Иштегенде сөзсүз түрдө бекер иштебейт адам, акча табыш үчүн иштейт, мындай айтканда, чтобы зарабатывать на жизнь, жакшы жашаш үчүн. IT-де иштеп жаткан адамдардын көпчүлүгү 5-10 жылдын ичинде ошол независимостька жетет. Иштебей койсо дагы өмүрүнүн аягына чейин акчасы, тапкан акчасы жетет. Мындай айтканда, пенсияга эрте чыгышат. Адам өзүнүн финансовый независимостька жеткиргенден кийин кыялдарын орундаткысы келет. Кээ бирки адамдар IT-ни бул как трамплин катары колдонот. Аз убакыттын ичинде иштеп, финансовый независимостька жетип, жана андан кийин өзүнүн кыялдарын ишке ашыргысы келет. Көптөр компания ачат, стартап ачат, проекттерди ачат, же болбосо таптакыр башка хоббиси менен айлыктенет. Мен билем, көптөгөн американецтер, программисттер бар, менин коллегаларым арасында да көргөм. 10 жыл иштеп, көп акча топтоп, аны инвестицияга берип коюп, йога менен заниматься эткендер бар, путешествияга чыгып кеткендер бар. Вот Бакыттын бир коллегасы бар эле, дүйнө жүзүн кайык менен кыдырып чыгам деп, жумушун таштап, Калифорнияга көчүп, чоң кайык сатып алып, путешествияга чыгып кетти. Ага чейин карьера куруп иштеп жүрүп эле. Ошол адамдар айтышы мүмкүн, мен уже иштегим келбей калды деп. Кээ бирки адамдар бар, 10-15 жыл, 50 жылдан бери, 30 жылдан бери ушу технология жаатында карьера курган адамдар бар. Адамдардын түрүнөн, алар, мен ойлобойм, жумуш кандай десем, жок болуп калып таштап койгон жок. Балким ар бир эле адамда болот да, перегорание деп коет го. Даже блогерлер деле 5 жыл блогер болуп жүрүп, кийин ушудан ушунчалык тажап жакпай калат, таштап коет. Бирок 5 жыл мурун бул нерсе аябай жагып жүргөн. Адамдын кызыгуусу, талабы, кыялдары өзгөрөт. Жакпай таштап койду деген нерсе мен мындай нормальный эле көрүнүш деп ойлойм. Кыска убакыттын ичинде туура кесип тандаган адамдар өздөрүнүн кыялдарын орундата алат. Элине, жерине, бир туугандарына, үй бүлөсүнө жардам бере алат. Вот ошону айткым келет. Көп кыргыз жигиттерди билем. Башында программист болуп, Google'да, Amazon, Facebook, Apple'га сыяктуу гиганттарда иштеп жүрүп, бир 5-6 жыл иштеп, определенный капитал топтогондон кийин таптакыр башка бизнеске өтүп кетти. Стартаптарды ачты, компанияларды ачып, же болбосо курстарды ачып, же толугу менен инвестицияга өтүп кеткен адамдар бар. Аларга программалоо жакпаган, бирок алар бул мүмкүнчүлүктү как трамплин катары колдонгон. Балким ошондой болгондур. Ошого мен жооп бере албайм ал суроого, эмне үчүн алар таштап койду деген. Ар бир адамдын өзүнүн кызыкчылыгынан бир нерсени айта алам, алар жумуш жоктугунан таштаган эмес да. Биздеги эң чоң көйгөй бул ошол болуп жатпайбы? Иштегиси келет адамдардын. Үй бүлөсүн баккысы келет, бирок жумуш оруну жок, мүмкүнчүлүк жок. Жумуштардын бардыгынын көпчүлүгүнүн айлыгы өтө аз. Иштегени менен ал айлык үй бүлөсүн бакканга, же жада калса өзүн бакканга жетпейт. Жол киресинен жана обединен ашпайт. Ошол бизде чоң проблема болуп жатпайбы? Ошол проблеманы чечиш үчүн, ошол кандай десем, кругтан, ошол туңгуюктан чыгыш үчүн бул бир вариант болуп атат да. Жакшы жашап, жакшы иштегенге жараша жакшы айлык алыш үчүн. Бул жакта
түн тигил жакта жайго дейт. Бизде Кыргызстан менен 12-16 саат айырма бар да, ошого менде туура убакыт болгондо Кыргызстанда өтө кеч болуп калат. Кыргызстанда жакшы убакыт болгондо менде өтө эрте түн ортосу болуп калат. Ошого эфирди сактап койгонго аракет кылам. Кызым бэкэнд окуса эле айтинин бүт жагын билген болуп саналабы дейт. Жок эжеке, андай эмес. Бэкэнд бул айтинин ичиндеги бир багыт, бир профессия. Медицинаны эле түшүнсөңүз, медицинада стоматолог бар, кардиолог бар, терапевт бар, хирург бар. Ошол сыяктуу эле да. Стоматолог барып хирургдун жумушун кыла албайт да, операция жасай албайт, адамдын ичин кеспейт. Стоматолог өзүнүн жумушун кылат. Терапевт барып стоматолог боло албайт, же хирург барып бирөөнүн тишине пломба сала албайт. Ошондой эле бэкэнд бул айтинин бир багыты. Айтини сиз медицина катары түшүнсөңүз болот. Бул жалпы багыт. Information technology. Англис тилинен алынган сөз. IT деп коет. Information technology узуну. Кыргызчасы маалымат технологиясы. Ошо маалымат технологиясынын ичинде бэкэнд бул кичинекей бир багыт. Адан сырткары чоң океан бар. Биз уктабай сизди көрүп жатабыз, керектүү маалымат алалы деп дейт. Чоң рахмат. Уйкумду ачып жибердиңиз дейт. Күлүп өп да коет. Аябай сонунсуңар. Чоң рахмат колдооңорго. Байден келди, виза тармак кандай болот, жолдору жеңилдейби? Надеемся, орусча айтканда. Жакшы жаңылыктар болот, көп жеңилдиктер болот. Эң жакшысы Кыргызстанды уже черный списоктон чыгарды. Лотерея менен виза, грин карт уткандарга жакшы жаңылыктар болуш керек. Алар ошо лотерея грин картасын алып үй бүлөсү менен келгенге жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Адан сырткары виза алганга дагы жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт деген ойдобуз. Ошого мындай сүйүнүчтүү эле кабар. Cloud инженер жөнүндө кандай оюңуз дейт. Аябай жакшы бакыт Cloud тарабында. Cloud инженер деп айта алам. AWS менен көп иштейт. Ошо DevOps Cloud инженердин жумушун аткарат багыт. Эң актуалдуу багыттардын бири. Кайсыл жер экен дейт. Гавайи аралы. IT зренияга зыян эмеспи дейт. Зренияны сөзсүз түрдө сакташ керек. Аны үчүн ар кандай ыкмаларды колдонуш керек. Биринчиден, компьютерде отурганда ар бир саат сайын перерыв алып туруш керек. Ар кандай упражненияларды жасаш керек. Бирок адан сырткары сонун комментарий жазылыптыр төбүндө. Кечкери телефон, телевизор көрүп жатпайсыңарбы? Даже IT программист болуп иштебесеңиз деле компьютерде көп отурасыз. Адан сырткары азыр бардык кесиптер компьютерге байланышып калды. Докторлор деле жада калса, мурун компьютер колдонбочу врачтар. Ар биринин карточкасы тетрадька или бир кагазга жазчу. Азыр ошонун баары компьютерде. Технология аралашкан. Ар бир адамдын өзүнүн компьютерде онлайн карточкасы бар. Ага врач өзүнүн отчетторун жазат. Врачтар отчет жазат. Мугалимдер компьютерде такай колдонот. Окуучулар азыр дистанционный обучение болуп атат. Бухгалтерлер, секретарь, кайсы кесип болбосун, бардыгы компьютер колдонот. Ошого технологияны мен оюмча билиш керек. Адан сырткары эң негизгиси, сиз акысыз көрүп атпайсызбы телефонду? Акысыз бирөөнүн контентин көрүп, акысыз Facebook'ка, Instagram'га, YouTube'ка иштеп атпайсызбы? Сиздин көргөнүңүзгө алар сизге акча бербейт, бирок сиз аларга регистрация болуп колдонгон үчүн алар акча табат. Сиздин маалыматыңызды сатат. Сиз башка компанияга профит алып келип атпайсызбы? Ошондуктан бакыт экөөбүздүн эң негизги принципибиз экран карагандан кийин акча табыш керек. Эмесе экран карабаш керек деген принцип менен жашайбыз. 8 саат компьютерде отурдукпу, жумуш аткарып, ошого биз достойный айлык алышыбыз керек. Элдер 8 сааттан дагы көп экрандан кино көрөт, оюн ойнойт, Instagram'da отурат, Facebook'ta, TikTok'ta отурат. Бекер. Өзүнө гана минус алып келет. Жана ден соолугуна минус алып келет. Ошого биз технологиядан качып, эч жакка кете албайбыз. Кааласак дагы, каалабасак дагы
экранга жашоо байланып калды, технологияга жашоо байланып калды. Ошону туура жака колдонуш керек, туура чечим кылыш керек, туура кесип тандаш керек. Анан менин зрениям бул айтиге байланыштуу өзгөргөн жок. Менин зрениям мектепте эле окуп жүргөндө минус болчу. 9-класстан баштап, 9-класста окуп жаткандан баштап очки такчумун. Вот. Ошого азыркы күнгө чейин эле ошол эле зрениям, ошол эле көйгөй менен очки тагам. Кайсыл жер экен? Гавайи деп айттым. Америкага барсак кантип эч таап жообун тапсак болот дейт. Биринчи Америкага келсеңиз, анан ал жагын ойлонсоңуз болот. Биринчи орунда виза алыш керек. Америкага келгенден кийин жардам бергенге адамдар болот, жумуш табышкан адамдар болот. Кыргыз комьюнити, кыргыздардын уюму аябай жакшы бул жакта. Бири-бирибизге жардам берип турабыз. Көчөдө калбайт келген адам. Поддержка аябай күчтүү, аябай дружный. Көптөгөн мероприятиялар болуп турат. Кыргыз комьюнити ар бир майрамдарды уюштуруп турат. Курбан айтта, Ноорузда, Кыргыздын эгемендүүлүгүндө, ошого ал жагынан коркпой эле койсоңуз болот. Кайсыл жер дейт? Гавайи аралы. Азыр күн болгон үчүн көрбөй жатам. Мындай. Кандай сиз Америкада кыргыздарга кандай жеңилдиктер болду, маалымат берип коюңузчу дейт. Америкада кыргыздарга кандай жеңилдиктер азырынча белгисиз. Ал жөнүндө эч нерсе айтылган жок. Болгону ошо акыркы жаңылыктар бул Кыргызстан чорный списокто чыкты. Чорный списоктон жана виза алганга жеңилдиктер болуп жатат дейт. Мурун кирген адамдын 95% отказ алса, быйыл балким адан азыраак болуп калат. Ошону эле билем азырынча. Майамиде сизби дейт? Жок, Гавайи аралындабыз. Канча жыл болду ошол жакта жашаганыңызга? Америкада жашаганыңызга 10 жылдан ашып калды. Абдан керектүү маалыматтар. Рахмат кызым дейт. Чоң рахмат. Кандайсыз эжеке дейт. Ой, привет, Леванча, привет. Рада вас видеть дейт. Я тоже рада. Айтишник болуу үчүн ошондо бүт багытын билиш керекпи? Же бэкэнд үйрөнгөндөн кийин калганын курстарга барбай эле үйрөнүп алса болобу дейт. Жок эжеке, бардык багытын билиштин кажети жок. Бир багытын билиш керек. Бир кесипти билиш керек. Анан ошол өзүнүн кесиби менен карьера куруп кете берет. Кайсыл жерде бэкэнд разработчик керек болсо, ошондой жумуштарда иштей берет. Бэкэнд разработчик эң востребованный кесиптерден бири. Бардык багытын эч ким билбейт. Ар бир адам өзүнүн багытында специалист болот. Мындай IT эмне экен, технология эмне экенин түшүнүк болушу мүмкүн, бирок бардык кесипти бир убакытта алып кете албайт. Ар бир ошондой эле медицинада да бир адам хирург, стоматолог, кардиолог, анестезиолог, терапевт боло албайт да. Ар бир адам өзүнүн кесибинде специалист болот. Хирург өзүнүн жумушун кылат, стоматолог өзүнүн жумушун кылат. Стоматолог бир больницадан чыгып экинчи больницага барганда кайра эле стоматолог болуп иштейт. Повышенияга кетет ошондой. Ошондой эле айтини түшүнсөңүздөр болот. Бэкэнд разработчик болуп бир компанияда иштедиби, кийинки компанияга деле бэкэнд разработчик болуп кетсе болот. Повышенияга кетет ошол сыяктуу эле. Дагы бир плюс жери, эгерде адам өзү кааласа башка кесипке өтөм деп, анда үстүнө дагы кайра ашыкча окуп, ошо, допустим, full stack developer болом десе, full stack engineer болом десе, full stack'тар эмнени колдонот, алар колдонгон программаны окуп үйрөнүп, өз алдынча эле үйрөнсө болот. Анан full stack өтүп кетсе болот. Үйрөнмөйүнчө только backend engineer менен калат. Сиздерге тийип жаткан күн жана бизге тийип жатты эле дейт. Мотивация, огонь дейт. TikTok
кирбейсиңер? Жок, TikTok жок. Акылдуусуз 60 жекем дейт. Чоң рахмат. Эми түшүндүм. Рахмат кызым, бактылуу бол, кем болбо дейт. Чоң рахмат сизге. Батаңызга да чоң рахмат. Кызыңызга ийгилик каалайм. Ушундай сизге окшогон апакелер көп болсун. Кызынын, балдарынын келечегин ойлогон. Буюрса кызыңыз эң ийгиликтүү программисттерден болсун. Чоң гигант компанияларда иштеп, сиздин ушул бүт кылган эмгегиңизди актаган акылдуу кыздардан болсун. Көрүнбөй калды экран. Үйгө жакындап калдым. Үйгө барганда токтотсок болот. Америкага кантип кетсем болот деген темада YouTube'да видео тартылган. Ошону көрүңүздөр, сураныч. Америкага келүүнүн 10 жолу жөнүндө айтып бергем. Адан сырткары англис тилин кантип үйрөнүш керек? Ал жөнүндө да видео бар. Кантип программист болом? Ал жөнүндө да видео бар. Негизи эле сиздер бере турган суроолордун көпчүлүгүнө уже видеолор тартылган. Ошолорду көрүңүздөр. Рахмат, алтыным, айтканың келсин дейт. Рахмат. Анан Telegram каналга сөзсүз түрдө катталыңыздар. Ошо англис тил үйрөнөм дегендерге Telegramда сонун китептер бар. Программист болом дегендерге жакшы китептер бар. Статьялар бар. Онлайн акысыз курстардын ссылкалары бар. Негизи эле рахмат эфир үчүн дейт. Ошо Telegram канал жалаң айтиге кызыккан, англис тилге кызыккан адамдар болгон үчүн ошол жака көбүнчө информация ошол жака кирет. Инстаграмда аудитория чоң да, арасында кызыкканы бар, кызыкпаганы бар. Ошого ал жакка көп чыкпайт. Вот кече жакында эле Telegram каналга 3 китеп жүктөлдү, англис тил боюнча. Элдерге аябай жакты. Ошол сыяктуу китептер көп. Начинающий уровеньде үйрөнүп жаткан программисттерге жана англис тилин үйрөнөм деген балдар, кыздарга. Ошол жактан алып окусаңыздар болот. Акысыз анын баары, бүт китептердин баары акысыз. Ал жакта китептер сатылбайт. Эң актуалдуу китептердин баары ошо Telegram каналга жүктөлөт. Биз деле Инстаграмда элдердин жашоосун аңдып отурчу элек. Сеники керектүү маалымат болду дейт. Чоң рахмат. Ошо керектүү маалымат менен бөлүшкөнгө аракет кылам ар дайым. Кыргызстандын өнүгүшүн каалайм. Албетте каалайм. Кыргызстанда бардыгы татыктуу билим алышын каалайм. Кыргызстанга татыктуу президент келишин каалайм. Кыргызстандын оңолушун каалайм. Кыргызстан эң алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдүн болушун каалайм. Telegram каналыңыздын атын айтып коесузбу? Telegram каналымдын аты Айдана TikTok эле. Болгону ошо Instagramдагы ссылка аркылуу кирсеңиздер болот. Эжеке дейт, менин сүрөттөрүн аябай жаздым, эңер жарылып кетти. Уктардын астында аябай көп информация берип салдым окшойт. Sorry, англисче айтканда. Оозуңа май, айтканың келсин алтыным дейт. Чоң рахмат сизге жеке. Кийинки эфир качан болот дейт. Кийинки эфир качан болот айта албайм. Ушундай бош убакыт болуп калганда сиздер менен сүйлөшкөнгө кирип турам буюрса. Бат-баттан кылганга аракет кылам. Негизи Инстаграмга көп кирбеген үчүн, көп сторис жүктөбөгөн үчүн. Айтканчы дагы бир нерсени ойлоп жаткам. Влог тартсамбы деп аябай сурагандар көп болуп атат. Бир күндүкчү эртең менен тургандан баштап негизи бир күн бизде кандай өтөт? Элдерге аябай кызык экен. Эже бир күнүңүз кандай өтөт? Кантип иштейсиңер? Эмнелерди жасайсыңар деп сурап калат да. Анан ойлоп аткам, балким ошондой видеолорду көбүрөөк дагы чыгарсакпы депчи. Бир күнүбүз кандай өтөт? Бакыт экөөбүздүн маектерибиз кандай темаларда сүйлөшөбүз, эмнени сүйлөшөбүз, ошолордун баарын тартып алсамбы, аракет кылсамбы деп жүргөм. Каякта жүрөсүз дейт. Гавайи аралында жүрөм, уже 2 круг кылып койдум.
суроолор чыгып атат. Ошого кайра эле жооп берип атам. Макул деп алып. Бул Гавайи аралы, мына бул жакта океан. Эң туура оюңуз дейт. Билем азыр Кыргызстанда уже канча саат 4 болуп калды. Барыңар да жакшы жатыңыздар. Бейпилтен. Good night англисче айтканда. Эң туура оюңуз дейт. Сенин жашооң мен үчүн кызык дейт. Анткени илимдүү экенсиң дейт. Чоң рахмат. Сколько стоит рент дейт. Я про это тоже снимала видео. Сколько стоит рент. Снимала рум-тур, снимала резорт-тур. На YouTube можете найти. Бейпилтен жакшы эс алыңыздар. Эртерээк чыкканга аракет кылам түз эфирге. Кыргызстанда эртең менен болсо, бизде кеч болот. Же ошол убакытта окшоймой. Бизде как раз күндүн кирип жатканы болот. Сиздерге кошо закатты да көрсөтсөм болот. Закатты чогултсак болот кийинкиде. Балким буйруса кийинки эфирде анда закатты чогултособуз. Анан суроолорго чогуу жооп беребиз. Спокойной ночи. Сизге дагы ийгилик, чоң рахмат. Всем пока.